Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу көк бөрү күйөрмандары! Көпчүлүк күткөн оюн, финалга тете болгон беттеш, достук, ынтымак, элдик классиканы чогуу биргеликте көрүүгө чакырабыз. Достук командасы, аларга ак бөрү менен ойнойт. Бешинчи Нурбек Юсупов минген аргымагы Куман, алтынчы Аскат Аскаров көк мончок менен, жетинчи Манас Ниязов болчу. Өтө мыкты ылдамдык, өтө жакшы, артынан кууп жетүүгө үлгүрөбү? Артын кылчактап карагыча атаандаштары жетип келди. Андан ары Аскат Аскаровго берген экен. Аскаровдун жолун тосо турган ким бар? Аскат Аскаров көк мончок менен бир жазгырып барды жана ай, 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 тайказанга жакындаган учурда эмне болду азыр? Ооба, өткөрүп берүү, Манас Ниязовго өткөрүп берүү жасады жана Ниязов дароо алдыны көздөй барат. Манас Ниязов бара жатат. Ниязов үчүн бир гана, бир аз гана мүмкүнчүлүк болсо, албетте, абалды пайдаланып кетебиз, кетерин жакшы билебиз. Мына, жаралды, мүмкүнчүлүк жок. Эрлан Төлөбеков эмичи, мына мүмкүнчүлүк жана эсеп сандары 1-0. 11-мүнөттө Манас Ниязов эсеп сандарын ачты. Канчалык аракет кылбасын, Жокер Узбаев дагы, Эрлан Төлөбеков дагы жакшы эле аракетин жасады, бирок Манас Ниязов эки атаандашын тең жазгырып, амал көйлүк. Переходи на О. Жаңы топтомунда гана. Яндекс Плюс катталуусу 90 күнгө акысыз. Музыка жана подкасттарды угуу менен ырахаттан. Фильмдерди жана сериалдарды көр. Таксиге арзандатуу ал. Аудио китептерди оку жана ук. Тезирээк кошул. Яндекс Плюс катталуусун 90 күнгө белекке ал. Переходи на О. Сага керектүүнүн баары алдыңкы оператордун бир эле тарифинде. Бу. О, мына экинчи салым салуу, өтө жакшы бир мүмкүнчүлүк. Кайрадан эле Достук командасынан, кайрадан эле. Ой, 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 бул жерден мүмкүнчүлүк жаралбады. Астаркул Табышев азырынча жазгырып өтүүдө, бош аймак бар. Баратат Достук командасы. Кош колдоп ыргытууга мүмкүнчүлүк изде. Команданын эми буга чейинки оюндарын, албетте, тынык учурунда айтып беребиз. Мүмкүнчүлүктөрүн бул учурда Султан Русланов бөлүнүп чыкты. Бош аймак бар. Ыргытыш керек. Жана ай, ай, ай. Ооба, Өмүрбек чыкты, Нуржанга пас берет. Нуржан алды. Нуржан атаандаштары каккылап, сүзгүлөп, аны оюн талаасынын сырткы бөлүгүнө чыгарууга аракетин жасайт, бирок азырынча мына алдынан тосуп чыга турган оюнчулар болот сөзсүз түрдө. Нуржан бара жатат, оюнчулар каякта калды дегиче Нуржан, эсеп 1-1. Эсеп 1-1, Достуктун коргонуусу каякта жүрөт? Алгач Аскат Аскаров Нуржандын жанында болчу. Аскат Аскаров эмнеге ага каршылык көрсөткөн жок же колун өйдө көтөрүп алмашуу сурандуу? Айтор, Нуржан менен укмуштуудай бир чоң, күчтүү аргымак. Ага туруштук берүү өтө татаал. Эмирлан Нуржанга каршы. Нуржан айланды. Жана кетеби? Жок. Марлис Койгелдиев ак куман менен, ак бөрү менен мыкты деңгээлде коргонууда. О, бул жерде командасында мына ушундай мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланыш керек. Мына алды. Алды Султан Русланов. Бара жатат, алдыда эч ким жок. Султан Русланов командасын финалга алып чыга турган улакты ыргытышы мүмкүн. Артында эч ким жок. Токтоду жана ыргытты, эсеп 2-1. Султан Русланов, эсеп сандары 2-1. Достук командасы алдыда. Күйөрмандар, караңыздарчы. Бүт күйөрман 90%, 99%, албетте, Достукка жан тартып жаткандыгын айтканбыз. Жана күйөрмандар көптөн көп күткөн. Ой, мына ушул жерде Өмүрбектин катасы жана Кубаныч. Кубаныч азыр өткөрүп берүүнү жасайт Манас Ниязовго. Жана Манас Ниязовдун бул оюндагы чекитти коюп кое турган салымын көрүп калышыбыз мүмкүн. Бара жатат Манас Ниязов. Манас Ниязов бара жатат. Кандай жыйынтыкты көрсөтөт Манас Ниязов бул абалдан? Бошонуп чыгабы? Эрлан Төлөбеков жазгырды. Жарынан Достук командасына Жоомарттын атынан 2000 сом кетти. Күтүп турат. Күтүп турат Манас Ниязов. Бошонду. Үчүнчү салым бар. Үчүнчү салым бар, эсеп 3-1. Достук командасы бир буту менен финалда, бир буту менен финалда Достук командасы. 7 мүнөткө жетпеген убакыт, мындай коргонуу. Үчүнчү салымды сала турган болсоң да, бүттү, оюнду ошол жерден токтотсок болот. Ооба, бош же ким бар? Тойчу Коргонбаев, мына анын жолунан чыкты. Майрамбек жүрөт, Майрамбек жүрөт, Майрамбек жүрөт жана төртүнчү салым. Эсеп сандары 4-1. Бүттү, бүттү, урматтуу көрөрмандар. 16-мүнөт, эсеп 4-1. Достук командасы Керемет. 16. финалда десек, аша чапкан болбос. Эми Ынтымак команда, албетте, Достуктун оюнчулары болду, Достуктун оюндагы тактикасы болду. Кетти гана эмесе Манас Ниязов. Манас Ниязов акыркы жылы, мына 2020-жылы Ала Тоо өткөндөн бери финалда ойной элек жана ошондон бери мыкты оюнчу намын ала. 5, 4, 3, 2, 1, стоп! Достук командасы ошентип, урматтуу көрөрмандар, финалга жол.